Ош Турак каналы, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Бүгүн 10 июнь 2025 жыл. Бүгүн биз силерге Ош шаарыбыздын Жакшы районунан, ХБКдан Салиева көчөсүндө жайгашкан, Стимул компаниясы курган домдун, 10 кабаттуу домдун 9 этажынан бир бөлмөлүү, 30 квадрат болгон квартира сатылат. Келүү дарегин айта турган болсок, сиздерге Кудайберген базар тараптан, Разаков көчөдөн, тагыраак айтканда, ошол жактан ушул Салиева односторонний жолго келесиздер. Бул жакта мына Салиева аллеясы бар, туруп жүрсөңүздөр, Барпы мектеби. Ушул жактан келгениңиздерде жолдун оң тарабында Эмаком курулуш компаниясы курган эки турак жай бар. Ошол жактан туура жүргөнүңүздөр эле, бир 200 метр жүргөнүңүз, сатылуучу үйдүн алдына барасыздар. Туугандар, иштеп жаткан лифт менен чыгып келдик тогузунчу кабатка. Ушул лифттен чыкканыңыздарда лестницалары кафель болгон, коридорлору, электро учетчиктери баардыгы жайында. Отоплениясы центральный, свет, суу баардыгы центральный, туугандар. Мына андан тышкары мындай сапаттуу, жакшы эшиктерден койгон. Ушул эшикти ачып киргениңиздерде сиздерге сунуштап жаткан бир бөлмөлүү квартирабызга киресиздер, туугандар. Аурасы жакшы, аппак эшиктерден коюлган, полдоруна ламинат басылган, потолоктору гипсокартон. Анан күнгөй тарапта жайгашкан, туугандар. Мына терезени ачсаңыздар, бул жактан мына Кудайберген базар, Элит Строй компаниясы куруп жаткан турак жактар, андан тышкары два прораба ошол жактарда көрүнөт. Анан бул жагынан балкону дагы бар. Балконду ачсаңыздар мына. Бирок, туугандар, бул жердин планировкасын ээси дагы мындай шашылыш эле кылып салыптыр. Сиздер ала турган болсоңуздар, ушул жерден мына колум туруп, мына жерден эшикти ушул жерге коюп, бул жагынан бир бөлмө кылып, бул жакты тосуп, бул жерден дагы тосуп туруп, бул жерге эшик кылып, полноценный бир бөлмө кылсаңыздар болот. Ээси эмнеге мындай кылган, эми бизге аны түшүндүрбөдү. Экрандагы номерлерге чалсаңыздар, түшүндүрүп берет, туугандар. Түшүндүңүздөр. Мына жерден бир эшик болот, киресиздер, полноценный кухня. Бул жагынан кухнядан сырткары балконго чыгасыздар. Бул жерде гипсокартон менен тоссоңуздар эле, полноценный бир спальный бөлмө болот, туугандар. Локациясы өтө сонун, дом толугу менен бүткөн, новостройка. Киргениңиздерде мындай башкача новостройканын жыты келет, туугандар. Ошо бир аз алып, бир эки планировкасын өзгөртсөңүздөр эле, туугандар, өтө сонун квартира болот. Лайктардан басыңыздар, комментарийден жазыңыздар, дос тууган уруктарга, группаларга ушул видеонун ссылкасын жөнөтүңүздөр. Андан тышкары бул ажаткана бөлмөсү. Ажаткана бөлмө, бул жерден умывальник, бети колу жууганы, тиш пиш жуйсуздар, унитаз, бул жагында аристон, бул жагында душ. Кааласаңыздар, бул жерге ванна кылсаңыздар деле болот. Кафелдери баардыгы бүткөн, туугандар. Өтө сонун вариант. Дос тууган уруктарга, группаларга ушул видеонун ссылкасын жөнөтүңүздөр, туугандар. Туугандар, видеодо көргөнүңүздөр менен түшүнбөйсүздөр, андыктан келиңиздер, көрүңүздөр. Көргөнүңүздөрдө баардыгы түшүнүктүү болот, туугандар.